Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандестер! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Ак Булак айылынан салам айтабыз. Ак Булактан, Байгелден бир дыйкандардан карагер ат сатылат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, аттын күлүгү сатууга чыгат экен. Байгел, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Кандай, ака, жакшыбы? Сынак ат чыгат дедиң. Бол бала, канча жаштагы ат чыгарабыз? Аттын жашы 6 жаш, ака. Жашы боюнча 6 жаш, асыйга 3 асый. Ооба. Туяктары таза. Туяктары таптаза, ака. Эки туягы ак экен жаныбар, узун сугай экен. Ат күлүгү окшойт жаныбар, э? Өтө күлүк, ака. Мына секейин бастырып, үстүлөрү кандай аттын? Толобу? Атты көрүп турасыздар, туугандар, жакса байланышасыздар. Дыйкандардан чыгып атат, туугандар. Эми толук мүнөзүнө сиздер менен чогуу күбө болсок. Эми ат каердин аты? Породасы кандай? Ака, таги түбү. Түбү. 30 адыр. 30 адырдан келгенби? 30 адырдан келген. Бою канча чыгып калат? Бою 1.60тан өйдө, ака, 1.60ка жок. 1.60 тегереги. Ооба. Секейин бастырчы, мына басыгын койкайлы. Тени башына, жебичине жооп бересиң буюрса, а? Ооба, ака. Мына атты байкаңыздар, туугандар, өзүңүздөр көрүп байкап тургандай эле аттын сындуусу чыгат экен. Кличкасы кандай аттын? Кличкасын, ака, жөн эле Карагер деп коелу. Карагер. Ооба. Карагер. Эми улагы, үйрү кандай болду Карагердин? Улагы ишеничтүү деп келген, ака. Улак ишеничтүү деп келген. Ооба. Чабылуу табыл. Чабылуу тап азыр. Кирип чыгышы кандай аттын, качыштары? Аттын өтө тез, ака. Тез. Тез, ооба. Мына улакташканда каччу аттардан. Ооба. Бир эме скоростарын бир көрсөтөлү, буруулоруну. Ооба. Бир көрсөтчү атты көрүүчүлөргө. Мына Карагерди байкаңыздар, туугандар. Атка камчы кетпейт экен, а? Кетпейт, ака. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Узатып чап дегендерге узатып көрсөтүп берип атат Байгел. Карагер жакса байланыша бересиздер. Ооздоо элпек экен, а? Мына бурап бурап көрсөтүп койчу буруулорун жаныбардын. Азыр аттын сууту келген, чапса болот. Болот, ака, болот. Бул өзүңүн атың ошондо кандай болуп калат? Бул, ака, акамдын аты. Акаңдын аты. Ооба, онун колу бошобойт. Иштен бошободу. Ооба, иштен бошободу. Мына кабактарын байкайлычы. 60 көлчө болот дедиң. Ооба. Туяктары таза. Туяктары таза. Мында айыл улактарына чабылды же чоң улактарга салындыбы? Азыр, ака, айылда эле чабылып атат. Айылда эле чабылып атат. Сорларын көрүңүздөр. Байгел, эми баасы кандай коюлат аттын? Ака, баасы ошо айткандай эле айтып коеюн мен дагы. Ээси айткандай эле. Ооба. 3800 доллар, ака. 3800 доллар. Эми өзү менен сүйлөшүп, кеми Ооба. болот сөзсүз, а? Болот. Номерлер канча менен эми? Номерлер, ака, жазып эле койбойлубу? Экранга номерлер жазып калтырайлы анда, а? Ооба. Анда соодаңарды берсин, Байгел, биз ушуну менен чыгалышты жыйынтыктадык. Карагерди көрдүңүздөр, туугандар. Карагер жакса байланыша бересиздер. Анда соодаңы берсин. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Эфирде Карагер болду, туугандар.